Эмне үчүн ата мектебин ачышка эме кылсаңыз агай деп. Эми мен тамаша иретинде айтып коёмун. Анткени мындай бир сөз бар экен да. Энеси жакшынын баары жакшы, атасы жакшынын бирөөсү жакшы. Анан экинчи жагы бар, аны айтпай эле коёюн. Сен катык дейт экен, бирок айтты сен айтамын. Ошол эне жакшы болсо эле баары жакшы болот экен. Азыр эми муну мен интуитивно экспериментимдин негизинде жазган айтып жүрөт элем. Азыркы күндө илимий, философиялык, психологиялык, ал эмес медициналык далилдөө болуп атат. Балдарга 70-80% интеллект, акыл эс бардыгы ошо энеден өтөрүн. Бекеринен ислам диниде дагы хадистерде эне бул медреседир деген сөз айтылбаптыр да. Ошол үчүн эне мектеби бул чечүүчү. Ал эми ошол эле убакта мен мына китебимдин ичинде энелер үчүн гана жазган, ата энелер сиздер үчүн деп жазганмын. Анан мунун бир главасы ата тарбиясы деген темага арналган. И жанагы энелер мектебине өткөн учурда келген аталар деле катышып отура берет. Бирок эне деген сөздүн сакралдуу сыры бар да, Кудайдан берген. Ошо үчүн эне мектеби деп эненимдай бийиктетип жогору койгонубуздун бир терең бир купуя сыры бар.